Жусупбек Коргонбай уулу Матраимов менен байланышы боюнча үн катты. Өлкөдө 60 000 жумуш орну бар. Мигранттар өлкөгө кайтса болот дейт министр. Бишкекке тарыхтагы эң бийик имараттын курулушу башталды. Берүүнү баштайм, саламатсызбы? Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Манас эл аралык аэропорту аркылуу алтын куймалары системалуу түрдө аткезчилик жолу менен өтүп жатканын билдирди. Күч органдары тарабынан текшерүү жүргүзүлүп, жалпы салмагы 51 килограмм 866 граммды түзгөн куймаларды алып өтүүгө аракет кылган чет элдик жаран кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Башкармалыктын маалыматына караганда алтын куймалар Кыргызстандан андан ары кайра сатуу үчүн экспортолгон. Кармалган куймалар 996 караттык алтын куймасынан жасалган аныкталды. Айчурок сум соода борборунун администрациясы эл аралык издөөгө алынган. Анвар Габазов соода борбордун ээси эместигин билдирди. Ал эч качан биздин коомдун акционери дагы, кызматкери дагы болгон эмес деп айтылат маалымат. Ал эми УКМК бүгүн Анвар Габазовтон сум айчурок менен кандай байланышы бар экенин түшүндүрүп, билдирүү таратты. Анда айтылгандай, Анвар Габазов сум айчурок ачык акционердик коомунун чыныгы ээси жана ал аталган мүлктү өзүнүн аффилирленген адамдарына, анын ичине жакын туугандарына каттаткан. Буга чейин УКМК Габазовго уюшкан топторду жана кылмыштуу топторду каржылоо беренеси менен кылмыш ишин козгогон. УКМК ал маркум Кырымтөбөл Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылоого жана кылмыштуу кирешелерин адалдоого катышканын айткан. Кыргызстанда учурда 60 000 жумушчу орун бар. Мигранттар өз мекенинде жумуш тапса болот. Бул тууралуу бүгүн тышкы иштер министри Жээнбек Кулбаев билдирди. Анын айтымында келерки жылы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу башталып, анын натыйжасында 10 000ден 30 000ге чейин жумушчу орну түзүлөт. Ошондой эле Камбарата ГЭСнин курулушуна дагы жумушчулар керек. Кулбаев ошондой эле учурда кыргызстандык мигранттар Түштүк Корея, Жапония, Германия жана башка бир катар Европа өлкөлөрүнө жумушка жөнөтүлүп жатканын айтты. Миграция дүйнөдө чоң процесс. Өнүккөн өлкөлөрдө ушул процесстен өткөн. Бул табигый көрүнүш. Жарандар чет өлкөлөргө чыгып иштеп, тажрыйба алып, ошол жактан үйрөнгөндөрүн өлкөгө кайтып келип, бул жакка жайылса пайдалуу болот. Бул табигый процесс. Белгилей кетсек, бүгүн Бишкекте чет жакта жашаган кыргызстандыктардын 6-чы мекендештер 2023 форумы өттү. Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов ага ишенбөөчүлүк көрсөтүү боюнча Ош шаардык кеңешинин чечими тууралуу комментарий берди. Ал депутаттардын дооматтарын четке кагып, шаардык кеңештин 95% токтому аткарылганын, ал эми депутаттардын дооматтарында жеке кызыкчылыктар бар экенин билдирди. Депутаттардын жеке кызыкчылыктары бар. 2 жума мурун шаардык кеңештин төрагасы мени менен жолугам деп кезиккенбиз. Ал депутаттар шаардын күнү белгиленгенде тамакка чакырган жок, жакшы көңүл бурбайт, чет элдик сапарларга алып чыкпайт деп таарынып атышат деген. Карасам депутаттар бир эле жолу чет элдик сапарга барбай калышыптыр, калгандарына бүт эле барышыптыр. Белгилей кетсек, бүгүн 14 ноябрда Ош шаардык кеңеши калаанын мэри Бакытбек Жетигеновго ишенбөөчүлүк көрсөтүү чечимин кабыл алган. Жашыруун добуш берүүгө 42 депутат катышып, жыйынтыгында алардын 39 ишенбөөчүлүк көрсөтүшкөн. Бакытбек Жетигенов шаарга башчы болуп бир жыл мурун дайындалган. Ал буга чейин жогорку кеңештин депутаты болгон. 2021 жылы ноябрда бийликти күч менен басып алууга даярдануу деген айыптын негизинде камалып, бир айдан кийин бошотулган. Аны жоопко тартууга парламент макулдук берген эмес. Ош шаарынын мэрин мыйзам боюнча президент дайындап, кызматынан бошото алат. Ал арада Бишкек мэриясы Ысык Көл облусуна башчы болуп дайындалган мурдагы мэр Амилбек Абдыкадыровду алтын төш белгиси менен сыйлап узатышты. Муниципалитеттин маалыматында жазылгандай, мурдагы мэр жалпы билим берүүчү жана социалдык мекемелерди курууда, транспорттук көйгөйлөрдү чечүүдө, конуштарды газдаштырууда, санитардык полигонду өчүрүүдөгү салымы үчүн сыйланды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталып, баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин депутаты Жусупбек Коргонбай уулу соцтармакка тараган Матраимов менен чайлашып отурган тасма боюнча комментарий берди. Ал тасма менин туулган күнүмдө тартылган. Көп кишилер конокко келген. Ал жерден бир гана Райымбек Матраимовду кайра-кайра жазып жатышат. Ал киши менен жакшы мамиледе экенимди танбаймын. Туулган күндө Улукбек Марипов, Шайырбек Ташиев, Равшан Рыспаев, Акылбек Түмөнбаев сыяктуу көптөгөн көрүнүктүү инсандар деле келген болчу.
Eğer de Райымбек Матраимов мыйзам бузуп, мамлекеттин алдында зыян келтирсе, сөзсүз жооп берет же жооп бериши керек. Мен кесипкөй адис эмесмин. Матраимовду студент кезден бери тааныймын. Кыргызстанда аз эле калк бар. Баары бири-бирин жакшы билет. Ал кишинин иштерине аралашкан жерим жок. Эске салсак, кече Жусупбек Коргонбай уулунун туулган күнүндө Райымбек Матраимов баш болгон саясатчы депутаттардын чайлашып отурган тасмасы тарап талкууда калган. Коомчулук өлкө казнасына кол салганын мойнуна алган Матраимов менен эл өкүлдөрүнүн аралашып отурганын сынга алышкан. Бишкекте өлкө тарыхындагы эң бийик боло турган имараттын курулушу башталды. Президент Садыры Жапаров бүгүн анын курулушуна капсула салды. Комплекс Манас Тауэр деп аталып, бийиктиги 200 метр болот. 45 кабаттан турган имаратты 3 жылда куруп бүтүрүү пландалууда. Анын ичинде 5 жылдыздуу мейманкана, бизнес борбор, жыйындар залы, ресторандар, гипермаркет, 20 миңден ашуун соода аянттары жана жер алдындагы 600 жеңил унаага ылайыкташкан авто токтотмосу болор айтылды. Ошондой эле имараттын эң үстүндө тиг учак аянтчасы жана панорама аянтчасы боло турганы кошумчаланды. Бүгүн 14-ноябрда Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин иниси Болот Назарбаевдин сөөгү өзү туулуп өскөн айылында жерге берилди. Болот Назарбаев 13-ноябрда 71 жашка караганда көз жумган. Азаттыктын казак кызматы тажия өтүп жаткан үйдө полиция жүргөнүн, сөөктү жерге берүү зыйнатын тасмага тартууга уруксат берилбегенин маалымдады. Маркумдун жакындарынын бири Нурсултан Назарбаев тажияга бир күн мурун келгенин журналисттерге билдирген. Мурдагы президенттин бир тууганы менен коштошууга расмий бийликтен кимдер келгени белгисиз. Ал эми Токаев тажияга катышкан жок. Берин ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм күнүңүз ийгиликтүү улансын.